Саламатсыңарбы балдар? Силер менен саламдашып жаткан Атабекова Бактыгүл Яхияевна. Жалпы республикалык тестирлөөгө даярдоо максатында кыргыз тилинин практикалык грамматикасы боюнча глокал окуу борбору тарабынан түзүлгөн сынамык тесттин 7 бөлүгү жөнүндө түшүнүк берип кетсем. Алгач тестти баштоодон мурда тестти аткарууга тийиш болгон шарттарга көңүл бөлсөңөр. Бул шарттар силерге буга чейин дагы тааныш болгон. Ар бир тестти белгилөөдөн мурда сөзсүз түрдө шарттар боюнча түшүнүк алып, андан соң тестке киришебиз. Анда эмесе биринчи суроого көңүл бөлөлү. Кайсы варианттагы асты сызылган сөз туура эмес колдонулган? Бул жерде асты сызылган сөз асты сызылбай калыптыр. Суу деген сөзгө маани бересиңер. Ар бир сүйлөмдөгү суу деген сөзгө маани берүүңөр керек. А вариантын алып карайлы. Дасторконго сууларды кой, суусунду койбосок уят. Бул варианттагы сүйлөмдө туура мүчө уланган. Суу деген сөзгө лар деген мүчө уланып, кой дегенде көптүк мааниде фанта, кола жана башка түрдүү дасторконго коюлуучу суусундуктар жөнүндө сөз болуп, лар мүчөсү уланышы туура коюлган бул жерде. Ал эми Б вариантында жер бетинде суулардын көлөмү кургактыктан көп болушу мүмкүн. Бул жерде бул сүйлөмдө туура эмес, себеби суунун көлөмү деп айтылса туура болмок. Же болбосо суулардын көлөмү кургактыктардан деп айтылышы керек эле бул жерде. Негизинен суунун деген туура, жалпы суу катары алынып, лар мүчөсү ашыкча болуп жатат бул жерде. Андан кийин В вариантында мен идиштеги сууну калтырбай ичтим. Бул жерде сууну калтырбай ичтим туура эле берилген бул жерде. Мүчөнүн уланышы. Андан кийин Г вариантында идиштердеги сууларды төгө салба, кечке керек болот. Бул сүйлөмдө лар мүчөсү туура уланган, себеби көптөгөн идиштердеги сууну билдирип, лар мүчөсүн кошуп айтып жатат. Бул варианттардын арасынан суроого жооп берген Б варианты туура келди. Демек туура жообу Б варианты. Андан кийин экинчи суроого өтсөк. Жогорудагы асты сызылган сөздүн маанилеш сөзүн жана каршы маанидеги сөзүн тап. Анын ополтоодо эмгеги элинин эсинен чыкпайт. А вариантында эбегейсиз арзыбаган, Б варианты эсепсиз анча-мынча, В варианты сансыз аз, Г варианты тырмактай зор. Бул демек ополтоодой деген сөзгө, асты сызылган сөзгө маанилеш сөзүн жана каршы маанидеги сөзү бул жерде А варианты эбегейсиз арзыбаган. Бул ар бир варианттагы сөздөр силерге тааныш сөздөр, түшүнүктүү болуп турат. Андан кийин үчүнчү тесттик суроого көңүл бөлсөк. Кайсы варианттагы асты сызылган сөз көбүрөөк өкүнүү маанисин билдирип жатат? Бул жерде ар бир сүйлөмдө чиркин деген сөзүн асты сызылган, өкүнүү маанисин билдирет деген сөзү табуу керек. Анда эмесе А вариантында чиркин ай өмүрдүн кыскалыгын. Бул вариантта таңыркоо мааниси да жатат. Өмүр ушунча кыскабы дегендей таңыркаган маани жатат. Ал эми Б вариантта эч чиркин көлдө жашап калганымда. Бул вариантта болсо көлдө жашап калбаганына өкүнүп арман кылып жатат бул вариантта. Ал эми В вариантында бак чиркин ыр эмес бекен, ырга суктанып айтылган. Г вариантында болсо эс алганына ырахаттануу мааниси айтылып жатат бул вариантта. Аябай эс алдык го чиркин деп. Ошондо бул сүйлөмдөрдүн арасынан Б варианты туура жооп болду. Андан кийин төртүнчү тесттин суроосу. Кайсы вариантта сызыкча ашыкча коюлган? А вариантында тынчтык ар бир адамдын каалоосу. Э менен баяндооштун ортосунда сызыкчанын коюлушу бул жерде келип турат. Тынчтык анын каалоосу деген бир сөз түркүмүндөгү сөз. Эден кийин, баяндоочтон кийин ошол сызыкча сөзсүз түрдө экөөнүн ортосуна
коюлат. Андан кийин Б вариантындагы сүйлөмгө көңүл буралы. Китеп окуу интеллектти өстүрүү дейт. Бул жерде китеп окуу, интеллектти өстүрүү экөө тең. Кыймылатооч. Эгерде баяндооштук кыймылатооштуктан болсо, эден кийин сызыкча албетте коюлат. Ошондуктан мында дагы туура коюлган. Ал эми В вариантында болсо, атам менин биринчи мугалимим дейт. Бул сүйлөмдө атам ким, мугалим ким экөө тең бир сөз түркүмүндө туруп, сызыкча туура коюлган бул жерде дагы. Андан кийинки Г варианты актан да төкмө акын дейт. Актан да төкмө акында деген жандооч турат бул жерде да деген. Бул жерге сызыкча коюлбайт. Ошондуктан бул жерде ашыкча сызыкчанын коюлганы ушул Г вариантында турат. Да деген актан дегенден кийин да жандооч турганда эч кандай сызыкча коюлбаш керек эле. Ошондо 4-чүдө Г варианты туура болду. Андан кийин 5-чи тесттин суроосуна көңүл буралы. Кайсы варианттагы сөздөрдү уласак, жогорудагы татаал сөздөр туура түзүлөт. Мисалы мында курт деген сөздөн кийин сызыкча коюлушу кооз сөз катары келгенден кийин кумурска сөзү дал келет сөзсүз түрдө. Бул курт кумурска дегенди силер билесиңер, туурабы? Мисал келтирип кетейин дегендей ойду да. Мисал үчүн бака жалбырак деген кошмок сөз ортосунда дефис белгисинин коюлушунун кереги жок бул жерде, туура? Бака жалбырак деген сөзгө дефис коюлбайт. Андан кийин азык түлүк деген сөздүн ортосунда дефис коюлат сөзсүз түрдө. Ошондо Б варианты булар бир сөзгө курт кумурска, бака жалбырак, азык түлүк ушул Б варианты дал келип турат. Бул түзүлүп кош жана кошмок сөздөр түзүлдү. Ошондо Б вариантында татаал сөздөр түзүлүп, кош жана кошмок сөздөр түзүлдү. Андан кийин 6-чы тесттин суроосунда кайсы катардагы сүйлөм стилдик жактан туура түзүлгөн дейт. Бул жерде А вариантында Айымкан дүкөндүн директорлору болду. Бул А вариантында туура эмес түзүлгөн. Себеби Айымкан дүкөндүн директорлору көптүк директорлору болду. Дүкөндү бир эле жеке айтылып жатат, бир эле дүкөндү айтылып жатат мааниси жагынан. Бул жерде туура эмес түзүлгөн. Андан кийин Б вариантында Айымкан дүкөндүн директорлору болду. Бир эле дүкөн болсо, директорлору болуп, көптүк дүкөндөрдү айтылып жатат. Бул жерде дагы директорлор болбойт, туурабы? Бул Б варианты дагы туура эмес. Андан кийин В вариантында Айымкан дүкөндүн директорлору менен чогуу болду дейт. Бул В вариантында дүкөндүн дегенде стилдик ката берилген бул жерде. Ал эми Г вариантында Айымкан дүкөндүн директорлору менен чогуу бара турган болду. Сүйлөм стилдик жактан туура түзүлгөн. Демек, бул 6-чы тестте Г варианты туура деп белгилегиле. Андан кийин 8-чи 2007 жылдын 26 январь күнү Ош шаарындагы номер 52 мектептин базасында шаардагы мектептердин манастануу багытына кызыккан 8-9, 10 класстын окуучулары үчүн төмөнкүдөй мөөнөттө тест сынагы жобонун негизинде өткөрүлсүн. Кашан ичинде номер 1 тиркеме деп атат. Жогорудагы үзүндү кайсы иш кагазына тиешелүү? А варианты арыз, Б варианты токтом, В варианты мүнөздөмө, Г варианты буйрук болуп жатат. Жобонун негизинде өткөрүлсүн деп буйрук бергени анык болуп турат бул иш кагазда. Ошондуктан бул иш кагазы буйрук болуп, Г варианты туура вариант деп белгиленет. Андан кийин 8-чиге көңүл бурабыз. Кайсы варианттагы сөздөр туура ташымалданган?
ар бир варианттарга көңүл бурабыз. Бул кайсы вариантта туура ташмалданган? Б, В, Г варианттары туура эмес экендиги көрүнүп турат. Ал эми А вариантында болсо Ё менен Ю йоттошкон тамгалар. Ал жерде биз фонетика тыбышты эске алабыз. Дагы боёк дегенде Ёнун алдында Й үнсүз тыбыштары бар болуп, ушул вариант ташмалдоого туура деп белгилейбиз. Мисалы үчүн Ёдо Ёнун алдында сөзсүз түрдө Й тыбыш бар деп ушул А варианты туура деп белгиленет. Андан кийин 9-га кайсы варианттагы асты сызылган сөздөн мурун сызыкча коюлат? Сызыкчанын коюлушу боюнча ар бир варианттагы сүйлөмгө көңүл буралы. А вариантында эл журттун баары ыраазы болушту. А варианты туура. Баары деген сөз бул сүйлөмдө жалпылагыч маанини билдирип, өзүнө мурда бир өңчөй мүчөлүү сүйлөм келсе, алдына сызыкча белгиси коюлат. Ал эми Б вариантында Б, В, Г варианттары бул жерде туура келбейт. Андан кийин кайсы вариантта жазуу эрежесине туура келбеген сөз бар? Б, В, Г варианттарындагы сөздөр туура жазылып, А вариантында гана туура эмес сөз жазылып турат. Мисалы карасаңар бул жерде жаман сөз сүйлөсө жүрөктө дак калат деп атат. Бул жерде так калат деш керек, адабий тилдин нормасында жазылганда. Ал эми орфографиялык каталык бар бул жерде. Б вариантында ак көйнөгүм так болуп калыптыр. Бул туура. Көнбөй койду барбайм дейт. Бул дагы туура. Ал эми байлыгын жерге көмбөй турган болду. Бул дагы туура. Демек бул 10-чу суроодо А варианты туура. Андан кийин 11-чи тест суроосуна көңүл бөлөлү. Кайсы сүйлөмдө кыймыл аракет аткарылбай турганын билдирет? Бул жерде кыймыл аракеттин терс формасы ба деген ушул мүчө уланганда кыймыл аракет аткарылбайт. Мисалы турба, баспа, кетпе. Ошондо калган варианттарда оң формада жазылып, А варианты туура жооп болду. Мисалы үчүн карагыла өзүңөр дагы. Жарактуу күнү жоо келбейт. Туура варианты ошондо А варианты болуп калды бул жерде. Так, андан кийинки 12-чи көңүл бурабыз. 12-чи тесттин суроосуна чонтой аңко адам эле дейт. Ушул демек чонтой деген сөзгө дөн кийин варианттагы берилген фразеологизм сөздөрдү коюп, дал келген сөздөрдү коюп чыгуубуз керек. А вариантында чонтой койнунда котур ташы бар аңко адам эле. Туура келбейт. Мындай фразеологизм сөздү дал келтире албайбыз биз. Чонтой оозун кайда десе, мурдун көрсөткөн аңко адам эле. Мына ушул сөз Б вариантындагы дал келип турат. В вариантын окуп көрөбүз. Чонтой жумурткадан кыр издеген аңко адам эле. Өзү аңко болсо, жумурткадан кантип кыр издемегиле. Г вариантында чонтой ичинде таруу айланбаган аңко адам эле. Бул сөз дагы дал келбейт. Демек, Б варианты туура келет. Чонтой оозун кайда десең, мурдун көрсөткөн аңко адам эле. Б варианты туура. Анда эмесе өзүңөрдөгү тест китепчелер менен текшерип, дагы бир сыйра көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.